Өлөң биздин кыргыз элибиздеги эң чоң бир салт, узун жылдык атам замандан тартып сакталып келе жаткан бир чоң салт. Бул ушул айтар апа той төркүндөрдө, ушундай катта чоң мааракелерде айтылат. Азыр биз өлөңүбүз, кыргыз элибизде сегиз түр өлөң айтылып келген, биринчи өлөңдү баштадык, санаат өлөң. Мен бир өлең айтамын, мындай айтам: чакмак оту туташкан куудай айтам, шыр шыр этип агызган суудай айтам. Айтам, угуп калсын кыз жигит, мындай айтам, укпай калсын кыз жигит, турбай кайтам, жакшы жаман иштерди элге айтам. Боз минип жол жүрдүм жең ай, жоругуң эстеп телмирдим жең ай, жерде минип желдирдим жең ай, жете албай сага телмирдим жең ай. Минип жол жүрсөң улай, жоругун өзүң билип кет улай, ак тулан койдун жүнүнөн улай, тебетей берем, кийип кет улай. Кайны журттун алдынан кыя өттү, кайненеңе каяша сүйлөп кетти, кызыл кыраң белести аша качпас, кирен жолго калам кагаз колунда, өзүң жолдо, калам каштар талашат колдон колго, дайым менин мингеним корутайын. Кызыл булчу жылан бол, камчы минип жолго жүрчү, акын сулуу кыз болсоң, муну билчи. Биздин элдин жайлоосу эбиргендир, эчки теке кулжалар семиргендир, кыз дегенде кыргыдай тенген жан. Кыздардын саламы аппак тастар, өкүнөсүң өмүрүң өтүп кетсе, ойногула, күлгүлө. Кете албас жакын, кыз айланып кете албас жакын. Жанашалык экөөбүз бирдей болуп, бир сабактан ачылган гүлдөй болуп, түшүмдө өткөн апта жүрөк куру болуптур лакта лакта. Сөз сүтү таркар, бул дүйнөдө бар бекен кыздан жаркар, бул дүйнөдө бар бекен. Мубарак болсун тоюңар, куш келипсиз, кудалар, о, кут маарек болсун тоюңар, о, кут.